окутуу боюнча иш-аракеттер пландарын түзүшүп. Ушул жылдын январ айынан тарта Чүй облусунун Кемин, Чүй жана Ысык-Ата райондорунда жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу долбоорунун алкагында окутуулар өткөрүлгөн. 3 райондун жергиликтүү өз алынча башкаруу органдары муниципалдык кызматтарды жакшыртуу, аймактагы инфраструктураны өнүктүрүү боюнча долбоорлорду жазган. Натыйжада 14 айыл өкмөтү тандалып алынып, аларга 200 миңден 3 миллион сомго чейин сертификаттар тапшырылды. Кемин районунун Боролдой айыл өкмөтү бала бакчанын шарттарын жакшыртуу, балдар үчүн оюн аянтчасын курууну пландаштырган. Бүгүн кызматтарды жакшыртуу багытында иштелип чыккан долбоорду ишке ашыруу үчүн 350 миң сом өлчөмүндө чакан грант берилди. Эсеп менен 350 миң сом каражат бөлүнүп берилди. Ошол каражатты Кудай буйрса өз багытында, өз максатында ушу балдарга, келечек муундарга балдар ойночу аянттарды жакшы шартта түзүп кылып беребиз деген тилектебиз да. Жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу долбоорунун негизги максаты айыл аймактардагы кызматтардын элге жеткиликтүүлүгүн, сапаттуулугун жана туруктуулугун жакшыртуу. Грант бериле турган айыл өкмөттөр аталган талаптарды эске алуу менен тандалып алынган. Жалпы элге кызмат көрсөтүүчү долбоорлор болуш керек. Мисалы жарыктандыруу канчалык көп элге кызмат көрсөтсө, мына ошол долбоорлор көбүрөөк артыкчылыктуу балга ээ болот да. Мисалы ошо таза сууну жеткирүү, же болбосо таштандыларды чыгаруу, жолдорду оңдоо, бала бакчалар мисалы үчүн жергиликтүү маанидә өтө көп маселелер бар. Бизде айыл өкмөттөр түздөн түз ошол аткара турган. Мына ошол долбоорлорго көбүрөөк басым коюлган. Аталган долбоор буга чейин Жалал Абад жана Ысык Көл облустарынын 54 пилоттук айыл өкмөттөрүндө ийгиликтүү ишке ашкан. Бүгүнкү күндө Чүй жана Талас облустарында кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу боюнча иштер уланууда. Автандил Бактыбеков, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.